Анышкы айыл өкмөтү Жалал-Абад облусуна караштуу Чаткал районунда жайгашкан. Бул айыл аймакка Башкы Терек, Коргон Сай, Канышкыя, Курулуш жана Жаңы Базар айылдары кирет. Калкынын жалпы саны 10108 адамды түзөт. Негизги тиричилиги мал чарбасы. Бүгүнкү күндө Канышкыя айыл өкмөтү дотациядан чыккан. Бул тууралуу аталган айыл өкмөттүн башчысы Нургазы Жолдошов билдирди. Анын айтымында, аймак алтын кендерден түшкөн социалдык пакеттердин каражатын улам дотациядан чыккан. Ошондой эле ар бир айылда социалдык объектилер жетиштүү. Учурда курулушу жүрүп жаткан имараттар дагы бар. Бүгүнкү күндө Зав чарат фирмасы, анан Киши чарат фирмасы, Vertex фирмасы деген чоңушу кенендирүү тармагындагы фирмаларыбыз иштерин баштап атат. Ушулардын эсебинен биздин бүгүнкү күндө жергилик бюджетке салыктар түшүп, бир аз ушу биздин жергилик аларга кызмат көрсөтүү ушуларыбыз кеңейип атат. Андан тышкары биздин айыл чарбасын колдоо боюнча дагы АРИС программасынын мал чарбасын өнүктүрүү жана мал чарбасын өнүктүрүү 2 долбоорунун алкагында 7 дана техника келди, 6 дана трактор, 1 дана комбайн. Быйыл 2018 жылы ушул техникалар биздин айыл калкына кызматтын көрсөттү. Негизинен алтын кенин иштеткен компаниялар тарабынан жардам катары берилген каражаттарга жол, мектеп, бала бакча жана спорт залдары курулган. Ал эми Чаарат Зав алтын кенин иштете турган ишкана Канышкыя айыл өкмөтүнүн Башкы Терек айылына заманбап үлгүдөгү спорт залын куруп берген. Анда 30га чукул бала машыгып, райондук мелдештерди алдыңкы байгелерге жетишүүдө. Чаарат Чаткал спорт залынын машыктыруучусу Арыстан Алорозов айылдын балдарын спорттун эркин күрөшү боюнча машыктырат. Ал тарбиялаган балдардын мыктылары облустук мелдештерде биринчи орунга чейин жеткен. 2013 жылы куруп берген Зав Чаарат тарабынан ушу 2013 жылы зал түшкөн. Ошондон бери мен тренермин, 5 жылдан бери. Азыр балдар жакшы аракет кылып атат, райондук деңгээлде жакшы күрөшүп атат. Окуласка барган балдар бар, окуласка чыгып аткан балдар. Ийгиликтер ушу аракет кылып атабыз балдарды жогорку деңгээлде чыгарайлы. Аталган спорттук зал курула электе айылдын балдары мектептин ичинде машыкчу. Башкы Терек айылынын тургуну Рыскелди спорттук залдын салынганы анын машыгуусуна жакшы таасир берип жаткандыгын айтты. Спортту аз берди, ушу коюнду эркин күрөш менен кылып жүрчүмүн берди окуп жүргөндө. Аз ошто сан болду. Мага буга чейин спорт зал жок болчу, мектепте бир класс зал болчубуз. Эми түшкөндөн бери буда. Мектепке баягы машыкканда анан бул жактын айырмасы кандай экен? Мектептин машыккан айыр өтө эле кичинекей болчу, анан чукурган ката көп чукат болчу, кичине чукур эле. Тар болчу, дополнительно өтпөй калчу. Берде жакшы эле бут слоясы бар, душтар бар. Ошо бүткөндөн кийин душка түшүп жакшы. Бул аймакта кыш 8 айга чейин созулгандыктан айрым айыл чарба өсүмдүктөр өстүрүлө бербейт. Башкы Терек айылынын башчысы Чолпонбай Акматовдун айтымында жаштардын көбү жумуш издеп шаарга кетип калган. Бирок акыркы жылдары алтын кендер иштей баштагандыктан жумуш орундары түзүлүп, кайра кайтып келгендер көбөйүүдө. Биздин айылда негизги элдин кан тиричилиги основной мал чарбачылыгы. Малды көбүрөөк кармайбыз, себеби жаратылыш шартыбыз ошондой. Анан жер иштетебиз, жер иштеткенде основной буудай, арпа, бурчак, картошка, башка өсүмдүктөр биз деңиз деңгээлинен 2000 метрден бийиктикте тургандыктан башка жашылча өсүмдүктөр өспөйт бизде. Эң негизги колдонгон элдин көпчүлүк тиричилигине колдонулганы бул мал чарбачылыгы менен. Башкы Теректе 220 кожолук бар. Азыр айылда ушул жерде миграция кеткендерден тышкаркысы 936 адам жашайт. Жаштар кетип атат да чыга. Азыр токтоп калды, кайрылып келе баштады. Мына кендер келгенден бери жумушка орношуп баягы кендин жардамы болуп атыр. Кошумчалай кетсек, Канышкыя айыл өкмөтүнүн быйылкы жылга бекиткен бюджети 64 миллион сомду түзөт. Жакында бул айыл өкмөтүнүн баардык айылдарындагы көчөлөр жарыктандырылмакчы. Даярдаган Анар Акматалиева, окуган Түмөнбай Абдинабиев уулу, Марал радиосу.